Калк саны 7 миллиондон ашуун Кыргызстанда кайсы облустун эли басымдуулук кылат? «Турмуш» басылмасы Улуттук статистика комитетине таянып, 2025-жылга карата калкы эң көп жана аз болгон облустарды тактады. Калкынын саны боюнча Кыргызстанда биринчи орунду Ош облусу ээлейт. Анда 1 416 714 адам жашайт. Экинчи орунда 1 358 534 тургуну бар Жалал Абад облусу турат. Үчүнчү орунду 971 284 калкы менен Чүй облусу ээлейт. Төртүнчү орунда 594 712 тургуну бар Баткен облусу турат. Калкынын саны эң аз болгон облус — Талас. Анда 280 466 адам жашайт. Андан кийинкиси Нарын облусу. Анын калкы 314 887 адамды түзөт. Ал эми Ысык Көл облусунда 549 801 киши жашайт. Борбор калаа Бишкекте 1 321 877 адам күн кечирип келет. Өлкөнүн экинчи борбору Ош шаарындагы калктын саны 473 552.